Бүгүн эмгек социалдык коргоо жана миграция министрлигине караштуу жарандарды чет өлкөдө ишке орноштуруу борбору менен Улуубританиянын JLAA уюмунун ортосунда кызматташуу боюнча меморандумга кол коюлду. Документ Улуубританияда убактылуу иштеген кыргызстандыктардын укуктарын коргоого, ошондой эле аларга маалымат жана юридикалык жардам көрсөтүүгө багытталган. Firstly, in terms of the work, it's for the. Англияда дүйнөнүн бардык булуң бурчунан келген 40 миңден ашык эмгек мигранттары жашайт. Алардын көбү кыргыздар. İş берүүчүлөр Кыргызстандан келген жумушчуларга басым жасашат. Биз Англиядагы кыргыз жумушчуларынын алдында турган маселелерди тез жана жемиштүү чечүүгө жардам беребиз. Учурда Улуубританияда 4543 мекендешибиз иштеп жатат. Алар түшүмдү жыйноо жана таңгактоо менен алек. Алардын айлыгы саатына эсептелет. Бир күндө 10000 сомдун тегерегинде маяна алышат. Быйылкы мына 23-чү жылдан баштап эле биз 4000ге жакын жараныбыз сыноодон өттү. Анын 2000'и визага тапшырып атышат. 1000'дейин уже кетирдик. 1000'дей жарандарыбызды уже кетирдик. Эми калган буйруса жылдын аягына чейин 10000ге жетет деп турабыз буйруса. Чет мамлекетте өз укугуңду коргоо үчүн жарандарды чет өлкөдө ишке орноштуруу борбору аркылуу жумуш издөө керек. Анткени жеке компаниялардан башка мамлекетте эмгек мигрантынын укугун коргоо боюнча келишими жок. Муну буга чейин Улуубританияга барып келгендер тастыкташууда. Биздин жумушубуз QC деп коет, quality control. Биз помощник вайзера болуп иштедик. 4,5 айда в среднем 10000 доллардан ашта болду. Бизде ал жакта ситуациялар көп болду. Мисалы үчүн биздин жаныбызда эле АП бар деген компанияда, АП бар деген фирмада ызычы болду. Алардын да баргандарын 90% ошо эжер үкмөт менен барган. Примерно орточо 70 тажик улутундагы жарандарды айдады иштен. Анан кыргыздардан деле бир 10го жакын кыргыз айдады ал жерде. Миграциянын өкүлчүлүгү менен барсаңыздар, эмнеси жакшы, бираз колдоо, мамлекет сөтөкү артыбызда турат. Англияга кетүүдөн мурун эмгек мигранттары атайын окуудан өтүшөт. Анда жумушчулар жергиликтүү мыйзамдар жана салттар тууралуу маалымат алышат. Бул аларга өздөрүнүн укуктары жана милдеттери тууралуу көбүрөөк билүүгө мүмкүндүк берет. Альбина Айбекова, Аскар Маратов, ЛТР, Бишкек.